Заманыбыздын залкары, жаңыча көз караштагы, багыттагы адабий чыгармалар менен улуттук адабиятка кайталангыс бурулуш жасаган, кыргыз атын өз чыгармалары менен бүт дүйнөгө тааныткан инсан, кыргыз эл баатыры, кыргыз эл жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү жана муну менен катар 32 чыгармачылык менен профессионал адабияттын ортосунда арасат калган кыргыз поэзиясын жаңыча багыт калып чыккан, чыныгы профессионалдык деңгээлге чыгуусуна өз салымын кошуп кеткен, аз жашаса да кыргыз адабиятына ат көрсөтүргүс эмгек жасаган акын Алкы Осмоновдун көз жумган күнү катары белгилүү. Мына ушул эки символикалуу датаны эске алуу менен 2011 жылдын 28 январында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атайын токтом аркылуу 12 декабрь улуттук адабият күнү деп аталган. Адабият күнүн утурлай К20 группасынын атайын чакан видеоролигине көңүл буруп коюңуздар. Мурзаева Акзинат, Курманжандатканын монологу. Сабырыңарсыз мырзалар. Сен сарымсак кетели дейсиң. Мейли. Ата баба калтырган жерди душманга тепсетип тарап кетели. Анда биздин тукум улашка акыбыз барбы? Кокон аскери күчтүү, а жаныбыз кымбат. Бирок эртеңки эл азаттыгы, урпактарыбыздын бактысы андан да кымбат го. Силер тарап кетип эркиле. Биз калабыз. Анткенде душманды өткөспөскө айылдан анташып чыканбыз. Кан Манастын тукуму ушинтип артка качат беле. Тизе бүккүчө тик туруп өлгөнүбүз артык эмеспи? Илгертен кыргыз качан төшөктө жатып өлчөлү? Кыргыз уулу үчүн, найзанын учунда, кылычтын мизинде. Өлгөндөн артык эмне бар эле? Сен борончу, артка качсаң аялыңды кимге калтырасың? Сен Санжарбек Гүлайымын кимдин этегине корголойт? Биз силер менен чогуу болгонго башыбызды байлап келдик. Силер найза урсаңар, биз таш кулаталы. Жаа тартсаңар жебе сунуп жаныңарда туралы. Өлсөк чогуу бир чуңкурда. Тирүү болсок бир дөбө силер сүйөп туралы. Кандай дейсиңер? Жаныбекова Гүлзар, Толгонайдын монологу. Эртелик кечпи, акыры бир күнү билет. Аркы теркини түшүнө тургандай чоңоюп да калды өзү. Бирок мен үчүн ал дагы деле чалагайым бала сыяктанат. Коркум. Балалык кылып өткөн кеткенди туура түшүнө албай, ичи сууп калабы деп аярлайм. Анткени мен адам, чындыкты, сырдашым, касиеттүү жер, сен билген чындыкты азырынча жалгыз гана ал билбейт. Аны укканда эмне дээр экен, кандай ойлорго кабылып, кептин аныгына жете алар бекен? Канткенде баланын жүрөгүн үшүтпөй, көңүлүн калтырбай, сырымды айтып бере алар экенмин. Эки ооз сөз менен түшүндүрүп берчү иш болсо гана. Кийинки күндөрдө ойлогонум эле ушул. Күнү түнү ойлонум. Кышында сыркоолоп төшөктө жатканымда өлүмдөн анча корккон жокмун. Ажал жетсе кайыша кылбай, шыр эле жүрүп керээзимди айтып жетише албай, өзүм менен кошо көр астына ала кетемби деп аябай жүрөгүм түштү. Ал эси жок. Ал аны кайдан билесиң? Демейде тентек чалыш неме, мектепке да барбай калып, жанымдан чыкпай жүрдү. Апасын тарткан күйөрман, эне, кай жериң ооруйт? Суу ичесиңби? Же дарыларын гана алып келейинби? Эне, үстүңдү жылап коеюнбу? Деп эле турат. Ушинткенде оозум барбады, кудуретим жетпеди. Байкушум, эч кандай арамзасы жок, дагы деле нерсе бойдон. Эчтекеден күмөп самап койбойт. Анан мен кантип айтмак элем? Ушуну менен эле сөздүн учугун таба албай элекмин. Мынтип да, тигинтип да таразага тартып көрөм. Жөн эле айтып берчү жомок эмес экен да. Айланып келип, бир пикирге такалам. Болгон чындыкты бала тууралуу бала түшүнүш үчүн анын жалгыз гана тагдырын эмес, бүт замандаштардын тарыхын, өткөн кеткендер жөнүндө ал түгүл ушул кезде эчтекеден жөнүндө ал түгүл ушул кезде эчтекеден бейкапар минип ойноп жүргөн велосипедин жөнүндө айтып беришим керек. Балким мына ошондо гана туура болор. Турмуш баарыбызды бир түйүнгө байланыштырып, камырдай жууруп салган турбайбы? Эчтекесин жашырып, эчтекесин кошумчалабай койдум. Ал эми бала эмес, кексе киши дагы бул ишти ар кандай түшүнөр.
Gözüm tirüү турганда ушул ыйык барымдан кутулсам, өлсөм да арманым болбос эле. Жакыпбекова деми Ажардын монологу. Жаным апа, жаным апа тур. Жетим тайлактай болуп боздоп, жалгызың келип, жалурум жаныңда турат. Жалгызыңдын сөзүн ук. Ана я покибай. Жалгызың бүгүндөн баштап ата бабасы таанылган бирөөгө сатылганы, ага баш байлаганы жатат. Андан куткар. Азапты көрсөтпө. Ач койнуңду апа кебай. Сенин багат көрөт деген тууганың, сенин өлгөнүңө кайгылуу болуп, кан жутуп, санар кап жүргөн кезимде мени бүтүн бирөөгө сатып кетип, сай сөгүмдү сыздатты, муңдатты. Мага да өлүм керексентти. Кыздын барар жери күйөөгө дегендей мени менен тең туш болсо, жаттыгына карабай мейли дер элем. Бирок ал маркум атамдан да улуу неме экен. Ага кантип барам? Канткенде аны өмүрлүк жолдош кылам. Андан кантип кутулам? О жараткан ай, мунуң эмне? Анык бар болсоң мени неге көрбөдүң? Эми менин сенден башка таянар том, жашынар бутам калбай калды. Сага берген өлүмдү Кудай мага ара көрбөдү. Эми эмне кылам, Кудай ай? Атамбаев Нурсултан, Ильяздын монологу. Чыңгыз Айтматов, Ильяздын монологу. Кош бол Асел, кош бол сулуу жалжалын. Кетип жатып коштошо да албадым. Мага кайра келбешиңди билгенди. Жер которду, мен долунда калбадым. Түшүнбөдүк бири-бизди, бирибиз. Айта албадык жүрөктөгү кирибизди. Долондун тайгак жолу буруп салды. Түбөлүккө бир баскан изибизди. Аскарбекова Жаркынай, Ханыкейдин монологу. Бөрдөгү үйдөңдөшкөн, көчкөндө сүтөсүн кондошкон. Кызылдан кийип көрмөлүү, кыр калай түйүк түймөлүү. Келишкен чачпак кең соору. Кулунун келини сонун кыргыздын. Жаш кайыңдай суналган, тал чыбыктай буралган, жарагын алса жарашкан, кулаштап чачын тарашкан. Ак калпактуу кызыл чок алганы да жарашкан. Кыргый мүчөк кылча бел. Кулунум, кыздар сонун кыргыздын. Тилегейи деп тегиз жер сонун кыргыздын. Өзөгүн берген өз десе, кулунум, эли сонун кыргыздын. Бекболотова Алтынай. Дүйнө эли кыргыз десе, Чыңгыз дешет. Жамиля кыямат саманчынын жолу кыргыз элдин жүзү дешет. Чыңгызым, кыргыз сыймыгым, дүйнө эли таныган, жеримдин көрүп кайгысын, кыяматын чыгарган. Унутулгус чыгармалар жаралган, кыргыз элин бүт дүйнөгө таныткан, жаңы жашоо алып келди кыргызга, ар бир адам таазим этет Чыңгызга. Эрискелдиев Эмирлан. Билим берди адамзат уулу болду. Окуу менен көз ачты сырды жолду. Кудайым, акыл билим кимге берсе, ак жолун ачып турар миң саң эсе. Билим бийик түгөнбөс окуулук, адамда ушул эки артыкчылык. Бул сөздүн тактыгына өтөм күбө, акылдан каалашымча алгын үрөн. Окугандар акылдуу улук болор, билимдүгө түгөнбөс байлык конор. Окуу билим акылдуу акыл курап, билимдүү ойдогусун алгылат. Билимдин маанисин бил айтканын ук, акылар ар баледен кутулуп чык. Түркөйгө оору кырсык жакын болот, дарылан ансыз өлүм алат туруп. K2 20 группасынын студенттеринин жасаган видеороликтерине көңүл бургандарыңыздарга ыраазычылык.